тамак аштан тышкары эмнелерден дагы тыйылыш керек? Орозо эмнелерден тыят? Ас-сияму жунна дейт пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Бул орозо калкан. Көп нерседен тыйылыш керек. Дене мүчөнүн баардыгын орозо тутуш керек. Тагыраак айтканда көзүбүзгө, кулагыбызга, тилибизге, бутубузга, дене мүчөнүн баардыгына. Бир гана ашказанга эмес. Өзгөчө ыйык Рамазан айы баягы руханий мектеп дедик. Биз мисалы Рамазан айында сүйлөгөн сөзүбүзгө, мамилебизге, ички дүйнөбүздөгү адамдар болгон ой пикирибизде ошонун баардыгына аябай жакшы бир кам көрүшүбүз керек. Ошон үчүн ыйык Рамазанда кайсы амалдарды көбүрөөк аткаруу абзел деп айта турган болсок, бул Куран айы да. Ыйык Рамазан айы Куран айы. Рамазан айында Куран түшүрүлгөн ай. Көбүнчө биздин уламаларыбыз, дин алымдары айтат. Ал эми сүйүктүү пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам да Куран айында көп Куран окугула деп үндөгөн. Атүгүл Жебирел периште менен Рамазан айында 2 жолу хатмул Куран кылышкан. Мына пайгамбарыбыз чогулуп турчу, мына көрдүңүзбү? Бул жерде чоң бир